Өлкөдө учурда кадрдык өзгөрүүлөр орун алууда. Өлкө башчы 3 октябрдагы жарлыгы менен 4 министрди кызматтан алып, алардын ордуна министрдин милдетин аткаруучуларды дайындады. Эми алардын талапкерлиги жогорку кеңеште каралат. Садыр Жапаров 3 октябрдагы жарлыгы менен 4 министрди кызматтан бошотту. Транспорт жана коммуникациялар министри Эркинбек Осоев жана маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри Азамат Жаманкулов берген арызына ылайык ээлеген кызматынан бошотулду. Билим берүү жана илим министри Алмаз Бешеналиев жана энергетика министри Доскул Бекмурзаев кызматтан алынды. Президенттин ушул эле күнкү жарлыгына ылайык Тилек Текебаев транспорт жана коммуникациялар министринин, Алтынбек Максутов маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министринин, Уланбек Мамбетакунов билим берүү жана илим министринин, Талайбек Ибраев энергетика министринин милдетин аткаруучу болуп дайындалды. Эркинбек Осоев жана Азамат Жаманкулов берген арызына ылайык ээлеген кызматынан бошотулса, билим берүү министри Алмазбек Бейшеналиев 28 сентябрда пара алууга шек саналып кармалган. 30 сентябрда Бишкектин 1 май райондук соту анын бөгөт чарасын карап 2 айга камакка алган. Ал эми мурдагы энергетика министри Доскул Бекмурзаевка башкы прокуратура кызмат абалынан кыянат пайдаланууга байланыштуу 2 кылмыш ишин козгогон. Саясий серепчи Айданбек Ахматов учурдагы кадрдык өзгөрүүлөр анчейин деле мамлекетке өзгөрүүлөрдү алып келбесин айтат. Негизи министрлер кабинетинде туруктуулук жок азыр. Аябай мындай саясий чөйрөдө дагы туруктуулук жок болуп жатат. Кандайдыр бир өзгөрүүлөр алдында тургандай болуп жатат да. Өзүңөр билгенде ушу Акылбек Жапаровдун өзүн дагы кызматтан кетишин талап кылган үндөр парламенттен чыгып жатат. Саясий серепчилердин айтуусу боюнча өлкө үчүн оор мезгилде дароо 4 министрден иштен кетип, алардын ордуна жаңы адистердин дайындалуусу коомдун бийликтин туруктуулугуна болгон ишеничин төмөндөтөт. Ошондой эле серепчилер жаңы кадрлар дайындалган ордуна татыктуу экенин мыкты иш жана жыйынтык менен гана көрсөтө аларын айтышат. Саясаттануучу Алмаз Тажибай азыркы бийлик көздөгөн иштерди жүзөгө ашыруу үчүн өз ишин мыкты билген кадрлар аз болууда дейт. Кадр маселеси же болбосо кадр кризис деп дагы койсок болот. Анткени менен ошо жаңы заманбаптуу пландарды көтөрүп алдыга алып жылганга ошо кадр системасы аксап калгандай көрүнүп атат. Мындай айтканда жакшы натыйжалуу чечкиндүү кадрлардын жетишпегени. Ал арада министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров билим берүү жана илим министрлигинин жамаатына министрдин милдетин аткаруучу болуп дайындалган Уланбек Мамбетакуновду тааныштырды. Жапаров билим берүү министрлигинин жаңы жетекчиси билим берүү тармагында башталган реформаларды логикалык жыйынтыкка алып келүүсү зарыл экенин белгиледи. Ошондой эле жогорку кеңештин тармактык комитеттери транспорт жана коммуникация министринин кызмат ордуна Тилек Текебаевди, ал эми энергетика министринин кызмат ордуна Талайбек Ибраевдин талапкерлигин жактырды. Мырзаим Жолдошбекова, Вячеслав Кравченко, 5 канал.